Kırgızstan dünyanın 148 mamleketi menen кызматташат. Биздин өлкө бир нече өнөктөш өлкөлөр менен көптөгөн тарыхый байланыштарга ээ. Мисалы, Монголия менен тарыхый тамырыбыз жана маданиятыбыз окшош. Ошондой эле тарых барактарында Чыңгыз хандын алтынчы атасы кыргыз болгону айтылат. Немецкий учёный Рачиевский. Немец окумуштуусу Рачиевский, орус окумуштуусу Верезин монгол окуясын изилдеп мындай бүтүнгө келишкен. Чыңгыз хандын алтынчы атасы Бодончар кыргыз болгон. Себеби Чыңгыз хандын апасы Алангава биринчи күйөөсүнөн 2 бала төрөгөн. Анын көз өткөн соң 3 бала төрөйт. Ошол мезгилде тарых баракчаларда Алангава менен бирге кыргыз аскер башчы жашаган. Мындан улам тарыхчылар Чыңгыз хан Бодончардын тукуму деген жыйынтыкка келишкен. Монгол империясынын тушунда кыргыздар менен монголдор чогуу жашаган. Аталган өлкөнүн батышында Хьяргаснур же Кыргыз Нур аттуу көл бар. Монгол тилинен которгондо аталыш кыргыздардын көлү дегенди билдирет. Кыргызский вот это наша великая державия. Кыргыз каханаты монголдордун этникалык тарыхына да таасир берип турган. Мына ушул күнгө чейин Кыргыз Нуру аталышындагы көл бар. Анын жанындагы мүрзөнү болсо кыргыздар мүрзөсү деп аташат. Бир аймакта жашап келгендиктен маданияты бири-бирине окшош келет. 1992 жылы Кыргызстан менен Монголиянын ортосунда дипломатиялык мамиле түзүлгөн. Тараптардын соодо-экономикалык чөйрөдөгү өнөктөштүгү бара-бара жакшыруу жолунда. За 2002 год товарооборот у нас Монголия был в размере. Былтыр Кыргызстан менен Монголия ортосундагы соода жүгүртүү 2 миллион 756 миң долларды түзгөн. Ал 2021 жылга салыштырмалуу 2,5 эсеге көбөйгөн. Ал эми быйыл 4 айда эле 3,5 миллионду түздү. Бул былтыркыга салыштырмалуу 5,8 эсеге көбөйгөн. Монголияны биздин айыл чарба продукциялары кызыктырат. Үстүбүздөгү жылдын январь айынан апрелге чейин Кыргызстан менен Монголиянын ортосундагы айыл чарба продукциянын жүгүртүүсү 385 миң АКШ долларын түздү. Ушул эки максатта биз меморандум түзүп жатабыз. Ушул меморандумдун негизинде кийин бактарактардын көчөттөрүн Кыргызстандан Монголияга экспорттоого мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Мындан тышкары тараптар токой экосистемалары боюнча кызматташууну башташат. Өнөктөштүктүн негизин президент Садыр Жапаров демилгелеген жашыл мурас көчөт отургузуу компаниясы түзөт. Ушундай эле демилге монгол тарапта да бар. Ал 1 миллиард дарах деп аталат. 2023 жылдын январь-апрель айларында Кыргызстан Монголия төмөндөгү агропродукцияны экспорттогон. 132 миң долларлык дан эгиндеринен даярдалган азыктар, ун, крахмал, сүт, ундан жасалган кондитердик азыктар. 53,7 миң долларлык кант жана кондитердик азыктар, 12,4 миң долларлык какао жана андан жасалган азыктар, 10,6 миң долларлык мөмө жемиштер жана жаңгактар. Маданий гуманитардык тармакта да кызматташуулар жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө эки мамлекеттин артисттери өлкөлөрдүн маданий иш-чараларына активдүү катышып келишет. Монголия Республикасынын улуттук опера балет театры менен Кыргыз Республикасынын улуттук опера балет театры меморандумга кол коюп, ушул апрель айынын башында Травиата операсын коюшту. Ошондой эле операнын белгилүү ырчылары Монголиянын Кыргызстанына келип, Монголиянын мындайча айтканда опералык ырларын жаңыртып, Кыргыз Кыргызстанда концертин берип кетишти. Негизи эле бүгүнкү күндө аны менен катар спорт жаатында дагы кызматташуубуз бар. Тараптар өнөктөштүктү жаңы деңгээлге чыгарышат. Бул үчүн президент Садыр Жапаров мамлекеттик иш сапары менен Монголияга барат. Анда достукту жана кызматташтыкты тереңдетүү боюнча биргелешкен декларацияга экономика санариптештирүү, айыл чарба, айлана чөйрөнү коргоо, токой экосистемаларын өнүктүрүү жаатында кызматташуу боюнча бир катар келишимдерге кол коюлары күтүлүүдө. Акмөр Нурдинова, Элдар Нарбеков, ЛТР, Бишкек.